Саламатсыздарбы, урматтуу «Билесиңби KG» баракчасынын көрөрмандары! Бүгүн биз Бай Түшүм банкы аркылуу мөөнөтүн узартып төлөө же болбосо рассрочка тууралуу сөз жүргүзөбүз. Сиздер биздин банк аркылуу ар кандай түрдөгү товарларды, кызматтарды мөөнөтүн узартып төлөө ыкмасы аркылуу сатып алсаңыздар болот. Ал үчүн биздин банкка кайрылып, эки гана документти чогултуп, товарды же кызматты сатып алсаңыз болот. Ал документтин ичине паспорт жана кирешеңиз тууралуу күбөлүк же болбосо справка кирет. Ошондой биздин жакшы өнөктөштөрдүн бири бул Софтек KG магазини, дүкөнү. Билесиңер өзүңөр, кээ бир учурда баягы бир көңүлүңө жаккан товарды сатып алуу өзү негизи мындай шартка туура келбей калат, кээ бир учурда дароо акчаң болбой калат. Ошол учурларда биз Бай Түшүм аркылуу жанагындай рассрочкага сатабыз. Рассрочкага сатканда баягы «зачем копить, если можно купить» дегендей, баягы дароо эле сатып алып, анан кийин бөлүп төлөп алганга эң ыңгайлуу шарт кылып берген үчүн биз аябай тыкыз, жакшы мамиледе Бай Түшүм менен иштешебиз. Бул сиздерге, биздерге, баарыбызга ыңгайлуу.